Садыр Жапаровка атасынын жаназасына катышуусуна уруксат берилбегендигин бүгүн 21 сентябрда саясатчынын жактоочусу Шарабидин Токтосунов билдирди. Анын айтымында Кыргыз Республикасынын жаз аткаруу мамлекеттик комитетине Садыр Жапаровту атасынын жаназасына жиберип коюусун суранып атайын арыз жазган. Бардык жоопкерчиликти өз мойнума алам деп кайрылуу жөнөткөн, бирок жаз аткаруу бөлүмү бул кайрылууну канааттандырган жок деп кошумчалады Садыр Жапаровтун жактоочусу Шарабидин Токтосунов. Мына эми азырлаышы мага официалдуу түрдө жооп беришти менин арызыма. Жаза аткаруу кодексинин 69 статьясында көрсөтүлөткөн ошо 227 статья, 226 статья дагы бир топ статьяларды көрсөтүп, Садыр Жапаров 227 статья менен соттолгондугуна байланыштуу уруксат берүүгө тыюу салынат экен. Жогорку кеңештин жалпы жыйынында да бул маселе көтөрүлдү. Депутат Талант Мамытов Жапаровко атасынын аракетине катышууга мүмкүндүк берүүсүн суранды. Кечээ күнү экс депутат бир нече саздын депутаты фракциясынын лидери Жапаров Садыр Нургожоевдун атасы казы болду. Ошого байланыштуу мен кайрылып кетет элем. Ушул жерде президенттин өкүлүнө, өкмөттүн өкүлүнө сот процесстери экинчи станцияда бүткөн. Эми кыргызда айтып коет, баладан атага жок дегенде топурак буйрусун деп. Мына ошону камсыз кылуу максатында ушу күйүнгө протоколдук тапшырма берип коюңуздарды суранам. Анткени билесиздер, бул саясаттан тышкары ошол Садыр Нургожоевдин ошол жерге барып атасына топурак салып коюу мүмкүнчүлүгүн камсыз кылып бериңиздерди суранам. Урматтуу төрага, протоколдук официальный стенограмма аркылуу протокол катары чүрүп тапшырма берип коюңуздарды өтүнөм. Рахмат. Кылмыш жаза кодексинин 69 беренесинин 3 пунктунда эгер соттолгон адам кылмыш кодексинин 227 жана башка бир нече беренелери боюнча соттолсо, анда мыйзам боюнча сыртка чыгууга уруксат берилбейт деп жазылган. Ал эми Садыр Жапаров кылмыш кодексинин 227 барымтага алуу беренеси боюнча соттолгондугун айтып, ушул себептен уруксат берилбей жатат деп билдирди Шарабидин Токтосунов. Айта кетсек, Садыр Жапаровдун атасы Нургожо Жапаров кечээ 20 сентябрь күнү 84 жашында дүйнө салды. Маркумдун сөөгү эртең 22 сентябрда саат 11:00 туулуп өскөн жери Түп районунун Кеңсуу айылында жерге берилет. Тазагүл Эмилбек кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.